Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кадырман мекендештер, урматтуу автоунаа сүйүүчүлөр! Сиздерге бул чыгарылышта дал ушул сиздер көрүп турган ак түстөгү Hyundai Avante автоунаасын көрсөтөм. Бул автоунаа сатылат, урматтуу көрүүчүлөр. Тез арада сатыкка коюлду. Hyundai Avante автоунаасы, жылы болсо 1997-жылкы, объёму, кыймылдаткыч көлөмү 1,6, ак түстө. Мынакей, көрүп турасыздар, кузов баары таза, мотордун эч кандай май расходу жок. Салонун силерге көрсөтүп берейин. Мынакей, полностью электропакет, алдыңкы, арткы баары айнектер электро көтөргүчтө, коробкасы механика. Бул потолокторун караңыздар, потолоктору башкача жасалган, салону дагы аябай жакшы, машина өтө таза. Бул машина, урматтуу көрүүчүлөр, мен өзүмдүн автоунаам. Машинаны алмаштырганга байланыштуу дал ушул унааны сатыкка койдум, башка машина алуу үчүн. Эгер кимде ким кызыккан болсо, экрандагы телефон аркылуу мен менен байланышсаңыздар болот. Баасы 170 000 сом сурап жатам, бир аз кем болот, жакшы клиент болсо, кем болот. Бул машина жалгыз өзүмдү гана ташып жүргөн, эч кандай көп адам толуп, мындай эзилип, жаман жолдордо жүргөн автоунаа эмес. Машинада кондиционер бар, кондиционер дагы иштейт, коробка механика, жумшак, өтө жакшынакай Корея автоунаасы. Сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар, экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Жакшы кардар болсо, түшүп берем арзаныраак кылып. Ак жолтой автоунаа сиздерге насип кылсын.